Барыңыздар, ассаламу алейкум менен бирге Супер ТВ-нын рульдагы жылдыз берүүсүнүн долбоорунун кезектеги коногун тааныштырабыз. Бул албетте ким деп турсаңыздар, тосуп алыңыздар. Саламатсыздарбы? Кыз Сайкал Кабылова. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандайсыздар? Ден соолугуңуз? Кудайга шүгүр, баары өзүңүздөр. Кечээ Алмаз Бекен концерт номерисин өткөн соолугуңуздарбы? Ооба. Жаксыбы? Жакшы, жакшы. Келсем, таанышалы. Үлгүсү Hyundai Grandeur. Чыккан жылы 2016-жыл. Кыймылдаткычынын көлөмү 3000 сантиметр куб. Баасы 16000 АКШ доллар. Качан алдыңыз? Кененирээк айтып берсеңиз машинаны сурап. Бул машинаны алганыбызга бир айдай эле болуп калды, бир ай. Мунун ортосунда да башка машина алганбыз, бирок ал машина эмес, бул машинага көбүнчө сүйүм көбүрөөк окшойт. Анан бул машинаны тандап эле ушул машинаны айдап жүрөм. Сүйүү кантип пайда болду мына? Билбейм, ушу атам айтчу да, машинаны сүйүп айдаш керек, жаман адамдарды отургузбаш керек. Атам эмне ушундай сөздөрдү айтат да көп. Анан байкемдер экөөбүз күлүп калабыз. Адамдар отурса сен жаман адам экенсиң, түштөй албайсың, кандай айтасың деп анан ошол атамдын айтоту эле таза карма, анан сүй, машинаны сүйүп айдасаң, машина дурсак ушундай кызмат кылат деген сөзү кулагыма эме болуп калынышат. Билбейм, өзүнчө эле сүйүп айдап алып эле экөөбүз азыр өлө 14 февраль болуп атабыз деп коеюн. Жакшы, негизи мындай ырым жырымдарды кылышып машинаны айдагандарчы, сизде кандай ырым жырымдар бар? Ырым жырым деген билбейт экенмин мен, андайларды негизи эле үй бүлөбүз менен колдонбойт экенбиз да башынан эле. Анан түшүнбөйм ошо ырым жырымга. Бизде ырым жырым деле жок, ошо келгенде апам нарындан болот да, анан ошо кичине ырым жырым жана эмеси май сай сүйкө дөңгөлөгөндө май сүйкө и анан эмне эле жана жолуктарды салып эле ушундай кылып башчы болду. Ошону эле бүттү. Жакшы, анан мындай машинаны биз эфирге чейин азыр отурганыбызда ушунчалык кичи комфорт экенин, эч кимден көргөн эмес беле, ушунчалык адам баласына ыңгайлуу экенин мен сездим да, түшүндүм да. Дагы кайсыл жерлерин сиз баса бери эле айтып кетесиз, эмнелердин? Азыр ичине киргенде да баарын түшүндүрүп айтып берем. Негизи эле өтө ыңгайлуу экен аял кишиге, жумшак, билбейм, башкача да. Машинаны айдап эле жүргүм келет. Негизи көп машина айдагым келбейт, анткени чарчап каласың да машина айдаганда, сиз эле билсеңиз керек. Анан бул машинада, билбейм, айдап эле жүргүм келет го. Алыс жака, кайсыл жака чейин айдап бардыңыз? Пока айдай элек, буюрса эртең бүрсү күнү Таласка жолго чыгайын деп турам. Аман эсен барып келиңиз, аман эсен. Эми буюрса келиңиз, сизди рульга узаталы. Биз булардан үй алсак, биздин үй курулуп бүткөчөктү, булар биздин квартираны төлөп берет экен. Койчу? Ооба, бас акчаны алып келели. А жогоруда өзгөчөлүктөрү дегенде сиз ичине киргенден айтып берем дедиңиз, эми келиңиз, келип тааныштырып берсеңиз. Эми өзгөчөлүктөрүн деле эми айтпайм, башынан эле машинага көп кызыгып бийт экенмин депчи. Анан өзгөчөлүктөрүн байкаганда мага эмне көрүндү, биринчи эле эми баягы простой дебейм, бирок мындай эмес, буга чейин эми 40 айдачымын да камри. Эми ал буга салыштырмалуу простойроок болчу да. Анан ал машинада отуруп келгенде бияка отуруп калсам бир башкача эле ощущение болуп калат экен да. Аны күлүш менен күйгүзгөн, жанын таап кнопка менен күйгүзгөн бир. Эми буга эмне болуп кетти? Ушундай ушундай нерселер бар экен да, өзүм деп таң калып кетип атам, мынтип эле буралып сурап кетип атам. Сиз аягына чейин таанышып бүтө элек окшойсуз машинаңыз менен, э? Ооба, машинанын аягына чейин таанышып бүтө элекмин. Печканы күйгүзгөндү билем азырынча. Эмени эле блицко улап туруп музыка окканды билем. Анан могул жерде бир эмес бар экен да, өзгөчөлүгү сиденьен ысый турган эле бар го, а мында муздай турган да бар экен да. Өткөндө эле суук болуп атса муздай турганын коюп алып жаман ишпи, мен билбей эле басып койгом да. Анан могум эмне экенин билбейм, бассам эле бир нерселер эле болуп атат. Короче, билбейм, вуй деп басылар бирден көп элечи, түшүнгөн жокмун. Анан сиз бул муздак басылганын билбей эле жүрүп турсузбу? Дагы басып койдум окшойт, муздап кетти. Ооба, билбей эле жүрүп турмун, вообще эмне болуп атканын деле түшүнбөйм, эмне эле муздоот деп коем. Анан көрсө бияктан муздак чыгат экен да, кадимкидей, кармасаңыз кадимкидей муздак чыгып турат экен, сезилип атат. Анан бир күндүк чыга ча канча?
Бул машинага? Аа, бир күндүк чыгашаны билбейм, анча экенин, бирок 1000 сомго коём. 2 күн жүрөм да. Анткени мен такыр тынбайм. Ушул шаарды бир күндө бир 100 жолу айланам го. А жогоруда айтыңыз го, Таласка жолго чыгам депчи. Жаныңызга бирөөнү алып аласызбы же өзүңүз эле кетип барасызбы? Жок, бул жолду ырчылар менен барам. Азирет Асмонов Сагын менен үчөбүз кетебиз. Алыс жол кайда эле жүрчүмүн? Таласка бир жолу, эки жолу барып келгем. Ошко барып келгем, машина айдап. Анан рульда жакшы элем, Кудай сактасын кырсыктан. Жакшы айдап, акырын айдап, мындай внимательно айдап барганга аракет кылам. Мырзалар үйдө жашаганда үй аябай чачылган болот дейт. Кыздардыкы ошол эле учурда таза болот дейт да. А бирок машинада тескерисинче. Ооба, кыздардыкы бир аз чачылган, эркектердики таза болот дейт. Сизди кандай? Көрүтпөйсүңөр да. Сиз даярдык менен келген үчүн ушундай болот го же дайыма. Жок, негизи мен аябай чачык жүрчүмүн, мындай моюнга алыш керек. Чересчур баягы. Болот го атам машинама отурат деген тилечүмүн азыр мени урушат депчи. Анан азыр билбейм жаңы машина. Бир жаңы машина десең мен отурганда эле болгон да тигиндечи карачу деле эмесмин, ыргытыгыла эле артка жаптырырта. Азыр мындай эмес. Өткөндө бир байкем отуруп бутун мындай кылайын десем аяк тип калды эй деп бутуна чеп атпаймынбы? Эмне антатасың депчи. Баягы Альфияга ким тийишсе болушуп кетем го кадимкидей. Ошондой эле болуп атат да. Кызыңызга болушкандай. Ооба, кызыма болушкандай эле. Анан азыр күлүп калып атам. Мен эки эле Аличкам бар депчи. Бирөө Альфия, бирөө машина. Жакшы. Эң жогору кылдамдык канча болду эле? Негизи акырын айдаган аракет кылам. Эң жогорку ылдамдык канча болду? Көрсөңөр түшүнбөйсүң, ар нерсени басып-баскылап эле. Эме эле болуп, бирдеке эле болуп атам. Эң жогорку ылдамдык өткөндө 130га 140га чейин чыктым. Негизи жайлай айдайм мен. 140га чыкканда кандай сезим болду сизде? Мындай менде негизи машинанын ушинтип 140га чейин тиги машинаны деле бул машинаны деле айдап көргөм. Жакшы, жакшы тартат экен, сонун экен. Мисалы, көлөмү кичинекей машиналарды 140 менен айдаганда бир аз өзүн жоготкон сыяктуу болуп ошондой сезим болот да, мындай эч кандай байкалган жок. Жок, андай болгон жок. Көлөмү 3 да. Анан мен 3-5 айдагам да башындачы. Анан эле 2-5 отуруп калдым, ал өзүн жоготот го, анан кайра буга отурсам ошондой эле сыяктуудай сезилди. Кудайга шүгүр, жакшы машина. Эми азыркы учурда шаарыбызда мындай кыздарды бар эмес, кыздарды карап көрсөк тыпыйган. Чакан машина алып алышып эле аны жасап кооздоп ушинтип айдап жүрүшөт да. Сизге андай көлөмү кичинекей машина жакпайбы? Көлөмү кичинекей машина алайын дедим. Анткени аны деле айдап муну деле айдайм да депчи. Алып бир үйдүн бир жерин бүтүрүш керек болчу, ошону бүтүрүп салайын дегем да негизичи. Анан кайра жок, аракет кылсам болот да эми калп эле. Чоң турган нерсени жоготуп эле сатып атербей эле тынч эле отурайынчы деп ошо саткан жокмун. Жакшы, азыр кудайга шүгүр, мага бул машинанын атам белек кылды десем болот. Атамдын мага берген белеги ушул машина. Сиз буга чейин эле интернеттен көргөнбүзсүз? Сиз атаңызга белек кылгансыз буга чейин? Ооба, жок, буну деле мен алып берген болом атама, негизичи муну деле атама белек кылган болом. Бирок атам ушул машинаны өзү айдап жүргөн да. А мен башка машина алгам, азыр элдер түшүнбөй калышы мүмкүн. 20-сында шашпай түшүндүрө алсаң, Альфиянын туулган күнүндө эле башка машина алган да, Камри. Ал баягы отурдум, ал деле жакты, ал да кнопка менен жүрөт. Эми сразу унутуп эмеден кнопка өтүп кетсең башкача экен свитильни. Анан ал машинаны атама чалып эле, ата бир эки жери тарактатат, ошону бир күн айдап билип бербейсизби демишип туруп эле буга отуруп алып, ошо менен муну алып кетип калдым да. Жакшы. Анан атам жакса айдай бер кызым деп ошо өзүн ушинтип берди. Азыр мен ойлогом бербей коет го депчи. Эки күн катары чалды кактасың деп элечи машинаны алайын депчи. Анан канттамын дейм да, бирок шаарда эле жүрөм. Дагы бир күн чалды кактасың, ата мен кантта жүрөм, эмне эле кантка кетип атасың дейт. Машинаны сиз албаш үчүн мен ушундай шылтоолорду айтып атам десем, ой ала бер деп ушинтип. Анан ошо азыр эртең менен атам жуудуртуп берди машинамды. Атам жакшы адам. Күн жумса өзүңүз эле жүрсүзбү? Жок, өзүм эле жүйүм негизи. Болгону бир жерлерин жасатыш керек болчу экен. Ошону эметкени жасап берип эле, анан эртең машинаны жууп алып келип таштап кетти. Бир эки машинаны айдап кетти. Жакшы, жогоруда айттыңыз го, мен машинага канчалык эле кызыкпайм дедиңиз. Бирок мына ушундай өтө комфорт машинаны, өтө жагымдуу машинаны тандап алыптырсыз. Буга чейинки машинаңызда көргөнбүз.
Тандоодо ким жардам бересизге? Тандоодо негизи атам деле көп машинага эметөр беткен да. Кандай машина берсең да тазалап сүйүп айдайт атам. Байкем, бул да Бекзат деген байкем бар, ошол андан кийин досум Мики. Ошол Мики же атамдын Прадасын ошол тандап берген. Көпчүлүк эле машинасы ошол тандап берет да. Машинада проблема болсо мен түшүнбөйм да. Тароли Микиге чалып, эй Мики, бул келе кал десем, багыш жумушун баарын чатап коюп келет, ошол жардам берет. Көпчүлүк учурда ошо досум Мики, классташым болчу, болчу да коюп багыш. Багыш деп салдым. Карсы өлтүрөт го. Экинчи жардам бергиси келип атам го мен. Тамаша Мики кечир кой. Мындай эле адышы эле по-братски бия. Ошо жакшы бала, аябайдан мактап коеюн. Кайра мактап коеңузбу? Жакында полировка кылып берем деп, эме көрүндүк да берилет, $100 да берем деген деп. Мактап коеюн, тамаша. Ошол биз ошо Микиге көп кайрылат экенмин. Досум болот, ошо классташым. Байкуш келе эле жардам берет, постоянно мындай отказы жок элечи. Көпчүлүк учурда анан поликтерге чейин деле ошого дайындай берем эле. О, полик мен билбейм да деп эле. Кандай билбейсиң, мен иштейм деп анын ушундай жагымдуу сөздөрүн угуп отуруп калам ошо. Капотту ачканды билесизби? Жок. Ооба, билем, суу куюп тийип машинам ачышы соң карачу. Бул башка машинада азыр биринчи жолу жүрүнсө анда ачып көрөлү э. Биринчи жолу кантип ачат капотту? Издеңиз. Капотту кантип ачат? Ама атам эле чалды эле, ата капотту кантип ачат? Атаңызды чалайын э? Чалыңыз. Капотун каяктан ачат? Мындай эмес экен. Элдер айтат, бош кийип кайсыларын айдап жүрөт, эч балекет билбесе. Кандай эле чалбасаңыз болбой калды. Бизден жардам керек же өзүңүз эле карайсыз. Какты? Бизден жардам керек. Үйрөнө албайм, бирөтөө үйрөнө алайынчы. Бул арт экен, бул эме экен. Мен моуну эле ата эме капотту кантип ачат? Иә. Капотту кантип ачат? Капот ачылбайт ата, анан эртең ачылып. Насте. Багажда ачылбай калган э? Багаж ачылбай деп ачат э. Мындай ооба, ата сен сатып турбайсың, бул жакта азыр баары комфорт экен деп жыргап интере берип атса ачылбайт экен. Эрем артын көрбөй эле койсун, артында эмне иштеке тилесиң? Ана көрбөй эле. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ассалаумалейкум. Алейкум ассалам. Супер ТВ каналына сизге салам айтабыз. Аман эсен жүрөсүз? Жакшы, кудай ысыр. Ооба, керемет машина тандап берипсиздер. Көрүп таанышып аябай суктанып атабыз. Ооба, ошо кыздын кичине мындай бизнес класста жүрсүн деп. Ооба, сак саламатта жүрүңүз, чоң рахмат сизге. Рахмат, рахмат. Сатат турбайбы бул киши э? Мейли эми. Көчөдө калып калган учур болду беле машина менен. Бул эмес башка ала. Көрсө машинаны действительно сүйүп айдаш керек экен да. Мен ошого бир жолу дагы бир жолу мындай көзүм жетти. Сүйбөсөң аңгарабасаң байкуштучу. Ал деле сага таанат экен да. Ошон үчүн бул машинаны аябай сүйүп карап айдап атам. Мен байкашымча сиздин сүйүүңүз машинага туруктуу эмес дей сезилип атпы? Негизи сүйүүгө туруктуу эмес окшойсуз деп коесу. Анан дагы бир машинаны көрүп калсаңыз, дагы бизге бир аз өзгөчөрөөк өзгөчөлүктөр байкалып калса алмаштырып бересизби? Жок, жок. Мен азыр 570 алып келсеңер дагы алмашпайм деп атам. Билбейм, негедир бул машинанын комфорту башкача экен. Жакты да. Ушунун баарын жыйынтап туруп эми келиңиз бир аз өзүңүздүн чыгармачылыгыңыз боюнча да сүйлөшөлү э. Чыгармачылыкта эмне жаңылык, эмненин үстүндө иштеп атасыз азыр? Чыгармачылыкта азыр кечээ концертте бир ырдадым го, ошонун клибин тарталы деп азыр ошого даярданып атабыз. Ошону айтсаңыз, темасы эмне эле, ошону кечээ унутуп калып атасыз? Азыр ушундай унутуп калдым. Кечээ Расул Маматковдуку деп баштап турду, унутуп калдыңызбы? Ушундай ушундай кызмын да мен, эмнеге жөн эле деп жазып коюптур, эмесин текстин кошубуз керек окшойт, жаңылап эле ошого билбей калдым да. Уланты беруңүз. Ошо. Азыр ошонун клип тарталы деп продюсер Макос ошонун үстүндө иштеп атабыз. Буюрса Таластан киргенден кийин клип башталат. Быйыл 31 октябрь да туулган күнүм күнү концерт берейин деп атам, жеке концертимде. Ошого азыр даярданалы деп баштадык. Эмнеден башташ керек концертке даярданып?
сырдаштык, баралашып атабыз, күлкүгө бөлөнүп атабыз. Ошол үчүн келиңиз, сиздин кантсадагы бүгүнкү долбоорусун алкагында ролдогу Жылдыз. Сиздин айдаганыңызды бир аз көрөлү. Хорошо. Бейпил Маманов, кандайсыз Бейпил байке? Бейпил би? Жөн эле привет деп койсо. Сиз адаш болуп турасыңбы, э? Көп болот, мен аябай көп болот. Бир жолу кинде бир аны адаштырып, "Монте, монте" деп. Жакын келип калды, ошол тең барсаңыз. Жок, Бейпил байке эмес экен. А негизинде ырчылыктан башка бир кесип аркылуу деген оюңуз барбы? Аз көбүлүм. Менин баягы кичине жеке бизнестерим бар го. Ошол менен эле жетет да. Анан эгер өрчөө болсо мен күрөшмөкмүн. Атамдын кыялын орундатмакмын да. Атам ушул кыял жаш кезинде ушул кыялданчу экен да. Мен балдарым күрөшсө же кызым күрөшсө депчи. Анан мен дагы деле күрөшкө кызыгам. Бир да күрөштү калтырбай барам. Биз коомдук транспорт менен жүрөбүз да. Жакында көтөрүлөт болот ошол. Басчы. Канчага билесизби? 15 сом деди. Болушан канча эле? 10 сом. Кашан сүтүңүз келет ошо? 1 жыл мурун. 2 жыл мурун. 2 жыл мурун түшүптүр. 2 жыл мурун? Ами 1,5 жыл мурун түшүптүр. Азыр эсте 1,5. Негизи мен эми маршруткада эле жүрчүмүн. Буга чейин. Машина болгондо эле маршрутка түшпөсүн дагы маршрутка түшмө керек. Ар бир буюм алганда, белек алганда, мисалы кичинекей мишка алганда делечи, ат коюп аласыз го өзүнчөчү. Анан биздики көзгө көрүнүктүү чоң буюм болотса да, сүйгөнүңүз болотса, кандай ат койдуңуз? Билбейм, эки ат коюп алдым. Лялечка деген, анан Лапочка деген. Лялечка, эмнеге лялечка бул? Билбейм, мага эле лялечкадай эле көрүнгөн да, биринчичи мындай сонун болуп атсам да, жагып атса анан кызым деле ляли, сен лялечкасың деп эркелетип коем да, жок дей берет ал дачы, анан мага ичи лялечка эле, сырты чоң, ичинде мага лялечкадай эле көрүнөт. Жакшы эме, кантсе дагы эфирдин соңунда темир тупарыңыз, автоунааңыз өзүңүзгө чындыгында мындай сизге дагы сүйүүсүн арам турсун. Эч качан жолду калтырбасын, баягы жогоруда айткандай жолду калып калган тигинткем мынткем деген баары бул унаңыз дагы кайталанбасын. Сизден дайыма эле жолдо көрүп калганда чыраштыралы жанагынтейлеи чыраштыралы окшоштуруп чыраш болсом деле боло берет э. Жалпы авто сүйүүчүлөрүнө, жалпы көрөрмандарга, жалпы угармандарга сиздин калдоо тилектериңизди угалы. Жалпы спиртвенин көрүүчүлөрүнө баарыңыздарды жакшы көрөм чынында. Ошо мен атайын кирип көрүп атканым да, бул да нерсе бир чоң нерсе болуш керек. Анан жаман комментарийге да, жакшы комментарийге да алдын ала ыраазычылык билдирем. Ооба. Анткени ошо эми жазып атканда деле силердин деле активиңер көбөйөт деп коем. Бизге деле жакшы деп коем. Ошол баарыңыздарды жакшы көрөм, баарыңыздарга үй бүлөлүк, бакыт каалайм. Кыргыз элибизде тынччылык болсун, молчулук болсун, токчулук болсун. Ошол сиздерге да ишиңиздерге ийгилик. Машинаны акырын айдаңыздар, урматтуу айдоочулар. Ошол ооба, сиздерге акырын айдаңыз. Келгениңизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Дайыма күлүп жайнап баарына жакшы маанай тартуулап жүрө бериңиз. Урматтуу көрүүчүбүз, бүгүнкү ролдогу Жылдыз берүүбүздүн коногу кыз Сайхан Кабылова болду. Сиздин сунушуңуз, сиздин каалооңуз, сиздин бизге айта турган оюңуз болсо комментарийге албетте калтырсаңыз болот. Кезектеги ролдогу Жылдызды кимди көргүңүз келип атса калтырыңыз. Сизге чоң рахмат келип бергениңизге. Мейли, жашаңыздар. Жүрүңүз. Кайра ачып берейинби? Ачып бериңиз эми. Кетип калайын эч мен. Мейли, жакшы болуңуздар. Баарына саламат болуңуздар, үйдөгүлөргө. Аман эсен жетип алыңыз. Мен өткөндө чалып коемун. Жакшы.